Загиб матки — бул жатындын кыйшайып калуусу, бүктөлүп калуусу, алдыга карай, аркага карай бир чалкалап калуусу деген нерсе да. Интим гимнастика жасаганда загиб матки деген нерсе жок болот. Интим гимнастика менен жатын кадимкидей түздөлөт. Айрым айымдар загиб матки болсо деле төрөй беришет, а кээ бир айымдар загиб матки менен төрөө мүмкүнчүлүгүнөн бир ажырап калат деп айтсак болот, тилекке каршы. Ал эми интим гимнастика жасаганда, мына, алдыңкы булчуңдарды иреттөө менен баштайбыз да, жатынды кайра калыбына келтирүү менен баягы. Ал эми интим гимнастиканы жасаганда жатын кадимкидей ордуна келет, акырындык менен, мүмкүн бир айда, мүмкүн 2 айда. Эми сизде загиб канчалык деңгээлде. Изгиб матки деп коет, жатындын аябай буралып калуусу. Мында дагы интим гимнастика жасоо керек, калыбына келет. Аябай сонун көнүгүүлөр бар жатынды калыбына келтире турган. Биздин көзөмөлүбүз менен жасайсыз, результат аласыз. Кудайым сизге бекер берген органдарга кайдыгер карабаңыз. Загиб матки лечение менен түздөлүп кетпейт.